Вот. Раздел «Топографическая анатомия» позволяет изучать человеческое тело по слоям. Значит, мы можем посмотреть, как бы отключать отдельные слои целиком, то есть перемещаясь все в каждый как бы все глубже и глубже в слои. Значит, вот, например, можем отключить все, если мы изучаем скелет, то просто вот можем оставить только один скелет. Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясында медициналык окуу жайларда инновациялык жана санариптик технология менен окутуу аталышындагы форум болуп өттү. Ага өлкөдөгү медициналык жогорку окуу жайлар менен коллеждердин окутуучулары катышты. Ошондой эле форумга чет өлкөлүк коноктор чакырылып, өздөрүнүн заманбап технологиялары тууралуу айтып беришти. Цель нашего вот здесь мероприятия это Биздин бул жака келгенибиздин максаты тажрыйба алмашуу. Биздин продукциябыз Кыргызстандын 8 жогорку окуу жайында колдонулуп жатат. Пирогов столу аркылуу мектеп окуучулары, медициналык окуу жайдын студенттери адамдын анатомиясын 3D негизде бардык органдарды өз-өзүнчө бөлүп окуп билим ала алышат. Бул технология билимди оңой жана тез өздөштүрүүгө өбөлгө түзөт. Технологиянын тез өнүгүшү менен окуу куралдары жана ыкмалар дагы ошого жараша өзгөрүп турушу шарт. Кыргызстан өзгөчө медициналык багытта билимди экспорттоп келет. Тагыраак айтканда, өлкөгө Индия, Пакистан, Өзбекстан, Казакстан жана башка өлкөлөрдөн көптөгөн студенттер медицина тармагында билим алуу үчүн келишет. Мындан улам билим берүүдө замандын талабына ылайык, акыркы технологиялар жана санарип платформалар менен окутуу учурдун талабына айланды десек болот. Форумдун максаты медициналық вуздардың барын біріктіріп, инновациялық жана цифралық технологиялардың барын қошып, талқылап, қандай жаңы методтар бар ошон барын бүгін талқылайбыз. Бүгінгі күнде форумға 15-20 вуздан келді, жоғарғы оқу жайдың вуздарынан. Ректорлары, проректорлары, башқы специалисттер келді. Ошол форумду бүгүн өткөрөбүз. Форумда медицина тармагындагы акыркы окуу технологиялары талкууланып, тажрыйба алмашуу, анын негизинде билим берүүдө аларды колдонуу талкууланды. Маселен, учурда медициналык окуу жайлар электрондук китепкана, интерактивдүү окутуу ыкмалары, Пирогов столу, аралыктан окуу жана башка ыкмалар колдонулуп келет. Канат Жолчиев, Нурдан Сергеев, Пирамида.